Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Ноокаттын аты чыгат, туугандар. Ноокаттын Шаңкол айылындабыз. Абдурахим деген жаш жигиттин аты, өзү дагы жаш жигит, аты дагы жаш ат экен. Ушул ат боюнча силерге толук маалыматты айтып берели, достор. Абдурахим аябай сонун кылып карап, жакшы багыптыр. Эми атынын кандай экенин бир мүнөздөмөсүн алалы. Абдурахим, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, укам, жакшыбы? Жакшы. Атты багып атасың, Абдурахим? Ооба. Эми сатайын депсиң да болот да. Ооба. Бул атты качантан бери багып жүрөсүң, Абдурахим? Бир эме кылып айтчы. Июлдан бери бактым да, бир жума болду чыкканына. Июлдан бери багып, чыкканына бир гана жума болду. Ооба. Ат сенин колуңда жакшы семирет окшойт, а? Ооба. Эми айт, бул ат каяктан келген, маалыматы кандай? Бул ат энеси данчак, атасы кыргыз жылкы. Энеси данчактан? Ооба. Атасы кыргыз жылкыдан. Ооба. Атасынын теги барбы? Атасы мына чабылып жүргөн аттарданбы? Атасын алганда жакшы ат деп берген. Атасы Жакшы ат деп берген. Энеси чоң таза данчак жылкы экен. Азыр ушул турушунда жашы канча? 3,5 жаш, жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Азууларды сайдыбы, Абдурахим? Азуу кичине чыгайын деп калган. Бир ачып көрсөтчү, неме кылып көрсөтө бер, ачып көрсөтүп, атыңын немеси кандай, мүнөздөрү кандай, айта бер. Азуу чыга элек да почти. Почти чыга элек, а? Ооба. Аччы. Чыга элек, мына көр. Чыга элек экен, а? Жоошпу? Жоош, бир кол каралган, башка адамдан кичине үркпөсө үйрөнүп кетет. Эми көнгүчөктү, а? Көнгүчөктү. Сага аябай жоош. Мага жоош. Бул аттын бою канча чыгат, Абдырахим? Бою 1,60ка жакын чыгат. 60ка жакын. Ооба. Азыр эми муну тарбиясын толук келтиргенсиңби? Толук келген, ооба. Тарбиясы келген. Ооба. Бияка бастырып койчу экен. Бастырып нары бери. Жаныбардын зардасы кандай? Зардасы курч жылкы. Аябай курчпу? Аябай курч. Жаш немесичи? Туягынын жеңилдиктери. Туягы арык болгондо чалып көрсөтөт элек, Шаңколдо күлүк аттардын бири да. Шаңколдогу күлүктөрдүн бири. Ооба. Бирок атыңа сынына сөз жок экен, а? Ооба. Аттын сыны жакшы экен. Таза туякпы? Туяктары таза, такалатып койгон. Такалатып койгонсуң. Ооба. Такага жакшы турат. Такага жоош, ооба. Буроосу, жылоосу дегендей. Жылоосу, жылоосу баардыгы жакшы. Канча жем менен ушунча немеге жеткирдиң? Канчага келип токтоду? 15ке барды окшойт. 15 килограммга барды. Ооба. Арпа, Мака. Мака. Аз бир айдан бери арпа жеп атат. Ошондо бир жума така миндиңби? Бир жума, одан алдын бир жума каңтарган, азыр бир жумадан бери токтобой минилип атат. Мына, достор, бүгүнкү чыгарылышта эки ат чыгат экен. Эки аттын бири кайман аты эмне деген бул аттын? Ураган деген. Ураган. Ураганды топко салып көргөнсүңбү? Ураган топко салып көрдүк, былтыр жазга мал салдык. Кунанды эле салдыңбы, а? Ошол жаз болуп калганда салганбыз да. Быштык өтүп аткан маалында? Өтүп аткан маалында жакшы кирип, результаттарды көрсөттү. Кириши чыгышы жакшы. Коркпойбу? Коркпойт, вообще коркпойт. Такага жакшы эле турабы? Такага жакшы эле, ооба. Бир туяктан кармап көрчү. Неме, баягындай үркүп үркүп машиналардан үркпөйбү? Так, мына туяктары кармап атат жакшы. Бутунда эч кандай проблема жок, а? Жок, буттары баардыгы жакшы, таза. Таза. Ураган экен да. Шаңколдогу күлүктөрдүн бири. Ооба. Эми быйыл суутуш үчүн канча убакыт керек эми бул атка? 1-1,5 ай суутса келип калат. Өзүнө келет, а? Башына чейин суутуп алса болот. Эми, укам, аттын баасын айтам дочу. Азыр чаап көрбөйт экенбиз бул атты. Чабып көрбөйбүз. Ат семиз экен. Семиз, ылдыйга каратып бир жылуулатып. Жылуулатып койчу. Болду, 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 болду. Ынтылыштары да адил экен, а? Кылыштары жакшы. Мына омуроо көкүрөктөрүн бир жакындан тартып коелу. Тээп тиштебейт, а? Тээп тиштебейт. Баасын канча койдуң, укам? Баасын жакын эле 3800 доллар деп койду. 3800 доллар. Ооба. Соодалашуу жүрөт. Соодалашуу жүрөт. Дыханиясы жакшы экен, туугандар. Арканкы эки туягы, алдыңкы сол туягында агы бар. Кашкасы жок экен, а? Кашкасы жок. 3800 кеми болобу? Сүйлөшүү жолдору болот, ооба. Жолдору бар, а? Жолуна коюп беребиз. Мына, достор, Ураган жаныбар. Эми келечекти бар экен да. Келечеги бар, кудай кааласа. Келечеги бар, а? Бул, достор, биринчи номер болду. Эми кийинки атты көрөлү дагы, туугандар. Ал ат кандай экенин бир сынайлы. Эгерде бул жаккан болсо, мен номерди экранга жазып коем. Ушу жигит менен байланышасыздар. Кийинкини көрөлү, а? Ооба. Мына, достор, экинчиси өспүрүм экен, туугандар. Ушу өспүрүмдүн азыр маалыматын айтабыз сиздерге, көрсөтөлү. Жерде кашка. Укам, айтам, экинчи боюнча мүнөздөмөсүн бер. Жашы 2,5 жаш. 2,5 жаш. Бул ат күлүк чалыш окшойт, а? Күлүк жакшытай. Чуркаштары. Ай, ай, ай. Мына, достор, аттын маалыматын айтып баштайлы. 2,5 жашар экен да? Ооба. 2,5 жашар. Азыр быштыга өтүп аткан учур экен. Бул тишин сүрдүбү, кандай, эмне болду? Тиши сүрдү, бир ай болуп калды. Бир ай болуп калды. Бул ушул айылдын эле атыбы же бул да келгенби? Бул айылда эле, таза карабайыр. Таза карабайыр. Ооба. Акжал, караңыздар. Бул ат оозу катуу, жумшакпы? Тарбиясын кандай алып атат, Абдырахим? Оозу орто. 2 айдан бери кичине минип үйрөтүп алды. Жолуна түшүп калды. Жакшы эле жолун таптыбы? Ооба. Боруулору жакшы элеби? Жолдорду үйрөнүп калган. Энчиге алам деп баягындай жаш ал палбандар үйрөтүп алса, кудай кааласа, жакшы ат болобу? Жакшы ат болот, а? Ден соолугуна сөз бересиң, жооп бересиң. Жеп ичкенине? Ичкени комбайн. Комбайн. Жакшы жейби? Отсаң, жеп койсоң, акырдан баш көтөрбөйт. Катуу жейт экен да. Така такалатыпсың, а? Төртөөнү тең. Мына, достор. Бастырып койчу бияка. Өдөгө. Бул аттын атасы кандай? Улакка чабылганбы? Атасы дагы жакшы ат деп берген да, муну дагы алганыбыз. Атасы жакшы ат. Жерде кашка. Бунун кайман атын эмне деп койгонсуң? Эркелетип койсоң керек. Эркелет, жаргак деп эркелетет элек. Жаргак деп. Аха. Мына, туугандар, эми бул атты дагы тарбияны бериш керек экен да, а? Тарбияны келтирип алат. Тарбияны келтирип алат. Токто, токто, токто. Мына. Өспүрүм экен, туугандар, тишин бир тартып кое берели. Тиштерин көрсөтүп, жооштугу жоошпу? Баасын канча дедиң, укам, буну? Баасын жакын 2000 доллар деп коебуз. 2000 доллар. 170 000 сом экен да. Тээп тиштебейби бул? Тээп тиштебейт, сал ойногураак. Ойноку, а? Балакыя. Жаш экен да эми. Жаш жашта. Ойгондо колу кулак. Кеми болот, а? Эми сүйлөшөбүз. Бою канча чыгып барат? Бою 60ка жетип жетпеген бою бар. 60ка жетеби ушул, э? 55тин атарап экен да, плюс, а? Ооба. Аха. Номериңди айтып койчу, укам. Номер 0706. 0706. 21 79 50. 21 79 50. Соода жүрөт. Жакшы, мына, туугандар, Шаңколдун аттары чыкты. Биринчи Ураганды көрдүңүздөр, андан кийин мына Жаргак деп кайман аты бар ушул экинчи атты көрдүңүздөр, 170 000 сомго чыкты. Номерди экранга жазып койдум, анда соодалашыңыздар. Базарың берсин, укам, а?